Кемпирабад участок ошол жакта эле турчу да. Өзбекстанга карап турчу. Алар тили элдин жерин деп ошо өзүнүн жерин тартырып алып чыгып атат да. Митингге чыгып аткандар тияк бияка эметип аткан ызычы салып чыккандар мисалы вообще туура эмес. Биздин жер берилип атып бүттү го, эми Кемпирабадты бербеш керек. Өзбекстандын Кариевдин тушунда границаны коюп алмак. Бекназаров ол вечный бузуку, Карасартова вечный бузуку, Жээнбеков вечный бузуку. Мен мурдакы тарыхка караганда Кемпирабад ушу Өзбекстанда эле болчу. Мен уже изилдеп көргөм да. Кемпирабад участок ошол жакта эле турчу да. Өзбекстанга эле карап турчу. Ошол. Ошо менин оюмча эми чоңдор биздин чоңдор десем дагы жаңылышпайм, чечишет го маселени. 1965 жылдары Советтер Союзунда эле ошол Кемпирабад Өзбекстандын районунда турчу экен. Ошону билем да, окудум. Кемпирабад деген. Ак жөнү эметип аткан. Бербеш керек болчу аларга эмне. Мен негизи кандай десем биздин бийликке ишенем. Эгер ушундай кылып атса, значит туура кылып атат. Ишенем да, 100%. Эмне үчүн? Азыр мисалы митингге чыгып аткандар тияк бияка эметип аткан ызычы салып чыккандар мисалы вообще туура эмес. Ана мен маалыматтардан деле билгендей, вот барып деле көрүп келдим. Муну конечно так өзүдө калсын деп эле ойлойм. Сөздүн ачыгы. Эч кандай талашмасы. Өзбекстандын Кариевдин тушунда границаны коюп алмак, анан тарашты деген муну эми тынчтык жол менен чечиш керек деп өзүбүз деле калганы жакшы. Кемпирабад Кыргызстандын территориясына кирет да. Биздин жерде анан биздин жер берилип атып бүттү го, эми Кемпирабадты бербеш керек. Кемпирабад керек да. Кыргыз жери Кыргызстанда эле калганы жакшы го. Ол Кыргызстанда эле. Ол де факто ол Өзбекстанда болчу да. Бирок юридически кандай, андай эмес болчу да. Юридически ондай болгон 70-жылда мен 8 класс окуп атканда 69-жыл немеге Кемпирабад деген айылы, кийин Совет абад болуп калган. Де факто Өзбекстанда. Аны талаша бергенде ошо эми юридически неме кылыш керек да. Юридически андай эмес болчу, эмейли. Бербейт, Совет абадты бербейт. Onun için согуш керек. Кандай ошондо сиз бийликти колдоп атасызбы ошондо? Конечно, бийликти колдойм мен. Ошол туура эмес кылып атат, анткени плюрализм мнений болуш керек, доступность. Биз деген Кыргызстан өлкөсү эмеде жашайбыз да, свободном пространстве. Ошон үчүн мен оюм андай кылбаш керек эч качан. Журналисттер иштеш керек, блогерлер иштеш керек деп оюм ошол. Алар тили элдин жерин деп ошо өзүнүн жерин тартырып алып чыгып атат да. Билбейм, азыркы бийлик эмне болуп атат, анча-мынча баш көтөрүп чыккан маалда камап атпайбы эмне? Ооба, туура. Потому что деген госпереворот кылайын дешкен, ызычы салып, мисалы, эмнеге Тажикстанда мисалы согуш башталганда, адамдар өлүп атканда ошентип ызычы салышкан эмес. Азыр Кемпирабад мисалы алардын мен уверена, что жарымдан көбү Кемпирабад боюнча эч нерсе билишпейт. Потому что ооба, 100%. Садыр Жапаров Камчыбек Кыдыршаевичти колдойм 100%. Мындай да, бул эми камады, эми муну тергөргөндөр териштет, кандай мотивде камады биз эмесин билбейбиз да, мисалы. Бирок муну барды чындык жерде калбайт да, чыгат. Ошон үчүн деле бийлик карап тийиштүү чечим чыгарат го. Жок, өзүбүздүн Кыргызстан үчүн күйүп жанган биздин патриот жигиттерди камабашыбыз керек. Биздин патриот жигиттерди көтөрмөлөшүбүз керек. Кимдин балдары өлүп атат? Пикет, митинг, анан согуш, баткен эли чек ара эл болот экен. Мен баткен элине ыраазымын. Анан анчалык камабаш керек. Патриоттордун баарын камап салса, Кыргызстанды ким коргойт? Баягы кандай дейбиз, бул жерде чечилгени чоңдор гана чечиш керек эле да. Туура активисттерди кармаган бул эң аябай туура эмес. Бирок алыгы неме кылып туруп бузукулук кылбасын да. Бекназаров ол вечный бузуку, Карасартова вечный бузуку, Жээнбеков вечный бузуку. Алардын арасында жаш активисттер да жүрөт да, ошого кандай карайсыз? Олар да ошо келечекте ошолордой болот да. Мен оюм ушундай. Рахмат. Мен мисалы, мен Садырдын адамы эмесмин, же Камчынын адамы эмесмин. Мен өзүм өзгөндүк болом. Эми ошону фактически олар неме кылып турам жанкы 50% биздики болот, 50% Өзбекстан карайт деп атпайбыз уну.
Ал деле ол болбогон эле нерсе. Баары Өзбекстанга, суу Өзбекстанга кетет да көбүнчө. Кыргызстанга эки эле канал кетет. Эми ошол кургап калган жерлерин Кыргызстанга өткөзүп берип атат. Ал туура эле да.